Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля. Мээримдүү, ырайымдуу Аллах Тааланын аты менен баштап, улуу Аллах Таалага мактоо айтып, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга салам, салават, дуалар тилеп жана анын үй бүлөсүнө, сахабаларына аманчылык тилеп, жума сабагыбызды баштайбыз. Жараткан Аллах Таала басып келген кадамдарыбызга хасанат, соопторду жазсын. Аллах Таала неамат кылып берген жашоо, өмүр неаматы, мына ошол өмүр неаматын бир пайдалуу, берекелүү, Жараткан Аллах Таала максат кылган, талап кылгандай жашаганды жалпыбызга насип кылсын. Жашоо, өмүр неаматы Кудайдын берген бир чоң белеги. Мына ушул Алланын берген өмүр неаматы, бул ченелип, өлчөнүп берилинген. Бир күн келгенде Аллах Таала бул нерсени кечиктирбейт дагы, эртелетпейт дагы. Ошол өлчөмү бүткөндө, мөөнөтү бүткөндө жан таслим кылуу ар бирибиздин милдетибиз. Жаралган махлуктардын баардыгы, айбанаттардын баардыгы, жандуу, жансыздын баардыгы эртең кыяматта, кээ бирөөлөр кыяматка чейин белгиленген мөөнөттө жан таслим кылып, Кудайга жолугат. Түбөлүк калуучу зат бул Жараткан Аллах Таала гана. Эзелтен бар болгон, түбөлүк боло берет. Аллах Таала кереметтүү Куранда, Рахман сүрөсүнүн 26, 27 аятында: «Куллу ман алейха фан ва ябка ваджху раббика зул жалали вал икрам». Бардык жер бетиндеги жандыктар жок болуучу, бир гана улуу Аллах Тааланын өзү гана калат дейт. Берешен, улуу жаратуучу гана калат, калгандардын баардыгы бир күнү келип жок болот. Мүлк сүрөсүнүн экинчи аятында: «Аллази халакал маута вал хаята лияблуакум айюкум ахсану амала ва хувал азизул гафур». Чындыгында ал Аллах Таала өлүмдү дагы, жашооду дагы жаратты. Не үчүн? «Лияблуакум айюкум ахсану амала», кимиңер жакшы амал кылышыңарды сыноо үчүн, текшериш үчүн, экзамен кылыш үчүн Аллах Таала силерге жаратты. Не жашооду жаратты жана өлүмдү жаратты. «Ва хувал азизул гафур», ал ыззаттуу, кечиримдүү зат. Бүгүн өзүңүздөргө белгилүү болгондой, Жараткан Аллах Тааланын кереметтүү Курандагы өлүм жөнүндө, ажал жөнүндө айткан аяттарынын кээ бирлерине токтолууну туура көрдүм. Ажал биз күн сайын кабыл болуп аткан, күн сайын күбө болуп аткан жаңылыктардан же болбосо эмне, биз туугандарыбызды ажырап аткан, ушундай бир адамдардын жанын Кудайга тапшыра турган бир окуя нерсе. Бул өлүм кимге кандай келет? Эмне үчүн адамдар өлөт же болбосо эмне үчүн бирөөлөр эрте өлөт, эмне үчүн бирөөлөр кеч өлөт? Ушулардын баардыгы Аллах Таала кереметтүү Куранда баяндайт. Аллах Таала Ниса сүрөсүнүн 78 аятында бизге кайрылып: «Айнама такуну», кай жерде болбогула, «юдриккумул маут», силерге ажал жетет, өлүм жетет. «Валау кунтум фи буружин мушайяда», эгер силер бийик заборлор менен тосулган коргондун, огороддун ичинде болсоңор дагы, өлүмдөн кутула албайсыңар. Эгер аларга бир жакшылык жеткен болсо, алар: «Бул Кудайдын бергени», — деп айтат. Эгер бир жамандык жете турган болсо: «Эй, Мухаммад, сенин айыңан ушундай бир кесепет келди», — деп айтышат. «Кул», айткын, «куллун мин индилла», бардыгы Кудайдан. Булар эмне болгон коом, сөзгө түшүнбөгөн, буга чейин менин кайрылууларым түшүнбөгөн, деп Аллах Таала Куранда кайрылат. Анбия сүрөсүнүн 35 аятында: «Эй, Мухаммад, биз сенден мурдакыларга түбөлүктүү жашоо берген эмеспиз. Эгер сен өлө турган болсоң, анан алар жашап калышабы? Биз сенден мурда бир да адамды түбөлүктүү кылган эмеспиз. Баардыгы дүйнөгө келген, кайра кош айтышкан, жан таслим кылган. Ошолор ушундай болгон болсо, Сен ушундай болгон болсоң, анан кантип сенден кийинкилер калабы дейт. Анбия сүрөсүнүн 35-аятында: «Куллу нафсин заикатул маут», ар бир нафс өлүм даамын татуучу. «Ва наблукум бишшарри вал хайр фитнатан ва илайна туржаун», биз аларды жакшылык менен, жамандык менен азгырып сынайбыз. «Ва илайна туржаун», алар бизге сөзсүз баары бир кайтып келишет дейт. Аллах Таала бул дүйнөдө жакшылык берип, жамандык берип сынайт экен, жыйынтыгында өзүнүн астына баардыгыбыз кайтуучубуз. Ан'ам сүрөсүнүн 61-аятында: Ал жараткан Аллах Таала пенделеринин үстүнөн өкүм жүргүзүүчү. «Юрсилу алейкум хафзатан хатта иза жаа ахадукумул мауту таваффатху русулуна ва хум ла юфарритун». Ал Аллах пенделеринин үстүнөн өкүм жүргүзүүчү. Ал аларга жакшы жаман иштерди жазып турган периштелерди жөнөтөт. Эгерде силердин бирөөңөргө өлүм жете турган болсо, ал жаныңарды алат менин өлүм периштелерим. Алар мына ошол бирөөдүн жанын алууда, бирөөдүн мөөнөтү бүткөндө, дүнүйө менен кош айтышар мезгили келгенде, кынтыксыз аткарат дейт. Унутуп калып, жетишпей калып, колунан келбей калып, бир саат узак өмүр берип койбойт. Же адашып кетип, кнопканы туура эмес басып, бир секунд эрте жаныңды алып койбойт. Кудай ченеген мөөнөткө алар бир грамм дагы кынтыксыз ордунда так аткарат дейт. Ан'ам сүрөсү 61-аят. Ан'ам сүрөсүнүн 93-аятында мына ушул эле өлүм тууралуу, өлүмдү унуткандар тууралуу, же болбосо өлүмдөн кийинки жооптор тууралуу: «Уаман азламу мимман ифтара алаллахи казиба ау кала ухия илайя ва лам юха илайхи шайун ва ман кала саунзилу мисла ма анзала Аллаху ва тара из залимуна фи гамаратил маут вал малаикату баситу айдихим ахрижу анфусакум аль-яума тujзауна азабал хун бима кунтум тақулуна ала Аллахи гайрал хак ва кунтум ан аятихи тастакбирун». Эң адашкан Аллахка жалган айтып, мага аят түшүп атат, пайгамбарга түшкөндөй, же болбосо мен дагы Аллах сыяктуу аят түшүрөм деп жалган айткан адамдардан өткөн адашкан адам барбы? Эгер сен көрсөң, өлүм алдында алардын жан талашып, жан берип атканын, аларга өлүм периштеси кайрылып: «Ахрижу анфусакум», жаныңарды чыгаргыла, бүгүн кор болуучу, кордоочу азап менен азапталасыңар. Акыйкатсыздыктан, жалгандан Кудайга ылайык болбогон сөздөрдү айткандыгыңар үчүн, жана Кудайдын аяттарына бой көтөрүп, текеберденип айта берет экен да деп жүргөндүгүңөр үчүн бүгүн азапталасыңар дейт экен. Урматтуу жамаат, өлүм, малакул маут Алланын тагдыры. Бул Кудайга ишенгенге да, ишенбегенге дагы акыйкат, Кудайдан коркконго дагы, коркпогонго дагы акыйкат. Кудай бар десең дагы, жок десең дагы, бул өлүм Кудай ченеп койгон, өлчөп койгон мөөнөттө сөзсүз келет. Мына ошол Кудайга ишенбегендер жан тапшырып аткан учурда, Кудайга ишенбегендер, өлүмдөн кийин жашоо жок же өлүм жок дегендер өлүп аткан учурдагы окуясын Аллах Таала бизге баяндап, аларга: жаныңарды чыгаргыла, кордоочу азапка кабыл кыла, силер Кудай тууралуу өзүңөргө билбеген, Кудайга жарашпаган жаман сөздөрдү айттыңар, Кудайдын аяттары келгенде теке бергендигиңер, андыктан бүгүн кордоочу азап менен кордолгула дейт экен. Анфал сүрөсүнүн 50-аятында: ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق. Эгер силер көргөнүңөрдө периште келип туруп капырлардын жанын алып атканда, Кудайга ишенбегендердин жанын алып аткан учурда, ядрибуна вужухахум ва адбарахум, жоонуна, жүзүнө уруп, вазуку азабал харик, куйколоочу. Күйгүзүүчү азапты тарткыла, даамын сезгиле деп туруп жанын алат экен. Өлтүрүп аткан учурда: «Силер Кудайга капыр болгонсуңар, ишенген эмессиңер, мына эми», — деп ушул уруп кыйнап. Ошонун үчүн кээ бирөөлөр өтө кыйналып жан берет, ыймандуулар, мусулмандар өтө бир жеңил жан берет. Өлүм ушундай. Өлүм учурунда адамдын бейиштик же тозоктук экендигинин анык даанасын Аллах Таала мына ошол өлүп аткан майитке көргөзүп коет. Өлүм учурунда чыныгы ыймандуулар, сиздерге окшоп мечиттен калбаган, жумадан калбаган инсандар, Аллах Таала бейиштен ордун көргөзүп туруп, анан жанын алат. Мечит жолун билбеген, бузукулуктан калбаган, күнөөкөр, Кудайга ишенбегендердин тозоктон ордун көрсөтүп туруп, андан кийин жанын алат. Аллах Таала Сажда сүрөсүнүн 11-аятында: «Кул ятаваффакум малакул маутиллази уккила бикум, сумма ила раббикум туржаун». Айткын, силердин жаныңарды алат малакул маут аллази уккила бикум, силерге вакил болгон, дайындалган. Сен Талайдын жанын аласың, сен Шумкардыкын аласың, сен Камбаралыныкын аласың деп ар бирибизге дайындап коет экен. Мына ошол дайындалган периштелер жаныңарды сөзсүз алат. Сумма ила роббикум туржаун. Андан ошол дайындалган адамдар өз милдетин так аткаргандан кийин Роббиңерге кайтасыңар дейт. Өлүм ушундай экен. Бул өлүм Кудай жазып, ченеп, тактап коюптур, бул сөзсүз келет экен. Аллаху ятаваффал анфус хина маутиха валлати лам тамут фи манамиха فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Аллах кээ бир адамдардын жанын алат, өлүм берет уйку учурунда. Кээ бирөөлөрдүн жанын уктаганда алып, ошол боюнча эртең менен кайтарбайт. Кээ бирөөлөрдүн жанын кайра кайтарып берет. Иля ажалин мусамма, белгиленген бир мөөнөткө чейин. Инна фи залика лааяти лиқауми ятафаккарун. Мына ошол кээ бир адамдардын жанын алып, эртең менен күн чыкканда кайра жан берип же багымдатка кайра тургузуп жан бергени, Аллах бул өлүм, уйку, бул өлүмдүн орун басары. Кичинекей өлүм уйку. Уйкуда кадимкидей сезүү органдарын, угуу органдарына өлүктөй уктадың дейт го бизде. Өлүктөй уктап калыппын, чарчап келип дейбиз. Ошол чын өлүктөй эмес, өлүк элесин. Өлүктөй деп коет, өлүк, өлүксүн. Аллах эртең менен кайра сага жан берип атат. Аллах айтат Куранда. Зумар сүрөсүнүн 42-аятында: кээ бирөөлөрдүн жанын алып, мөөнөтү бүткөндүгү үчүн кайтарбай коет. Ошон үчүн кээ бирөөлөр төшөккө жаткан боюнча турбай калат. Кээ бирөөлөрдүкүн эртең менен кайтарып берем. Иля ажалин мусамма, белгиленген бир мөөнөт келгенге чейин. Ошол мөөнөтү келгенге чейин да жашоосу бар болгондугу үчүн эртең менен кайрадан жанын кайтарып берет. Инна фи залика лааяти лиқауми ятафаккарун. Мына ушул нерселерде ой жүгүрткөндөргө, акылын иштеткендерге белгилер бар, сабактар бар дейт. Өлүм периштеси келсе, сен мага айтпадың, эскертпедиң, звонок кылып койсоң болбойбу, WhatsApp'тан жазып койсоң болбойбу деп жакасына жабышат экенбиз. Өлүм периштеси: «Баланча, атаңды көмдүң го, ошондо бир келдим эскертип. Кошунаңды көмдүң, ошондо бир келдим эскертип. Кечээ эле досуңду көмдүң, ошондо бир келдим эскертип. Мен эскертпестен эч ким үйүнө келбеймин», — дейт экен. Ошонун үчүн өлүмдөн үлгү албаган адамга бирөөдү кабырга апарып узатып атып, ошонан кийин чочубаса, ошонан кийин ойгонбосо, ошонан кийин мечит жолуна кайтпаса, Кудайга кайтпаса, тобасына кайтпаса, андай адамга амру маруф, нахи мункар кылбагыла деп Ибрахим ибн Адхам деген улуу табиин аалымдардан айтат. Өлүмдөн сабак албаган адамга бет аят, хадисте маселе айтпа, мечитке чогултуп алып дейт. Ал бирөөдү көмүп келип, атасын, кошунасын, досун көмүп келип дагы, мен деле ушинтип өлүп калам бир күн деп ойлонбогон адам сенин бул жерде кыйналып, жөтөлүп айткан маселеңден таасирленбейт дейт. Демек, биз үчүн бул өлүм эң чоң сабак, эң чоң үлгү болуш керек экен. Каф сүрөсүнүн 19-аятында: чындыгында сага өлүм даамы, жан тапшыруу учуру келди. Бул сен качкан нерсе эле дейт. Сага жан тапшыруу учуру, ошол жан тапшыруунун даамын татуу келет, бирок сен бул нерседен дайым качасың, качасың, как будто кутулуп кала тургансың дейт. Вакыя сүрөсүнүн 83-87 аяттарында: качан жан чыгып тамакка келген учурда, ошол учурда силер и байкуш жан тапшырып атат, өлүп калды, өлөт экен деп карап турасыңар. Биз ал адамга, жан тапшырып аткан сенин досуңа, бир тууганыңа, атаңа, сага караганда жакынбыз. Бирок аны силер бизди көрө албайсыңар. Эгер жазаланбай турган болсоңор, кыяматта жаза жок деп ушугунда бекем болсоң, ушул айткан сөзүңдө чынчыл болсоң, кыяматты ким көрүп кептир, кабырды ким көрүп кептир, о дүйнөнү ким көрүп кептир деген болсоң, айткан сөзүңдө чынчыл болсоң, дем алуусун кайтарчы, рухун кайтарчы, жанын кайтарчы дейт Аллах Таала Вакыя сүрөсүнүн 87-аятында. Кыямат сүрөсүнүн 26-30-аяттарында, тынчыраак отуруңуздар. Жан алкымга жок, жан алкымга келген учурда, ким дем бере алат? Мына ошол алкымына жаны келип калган адам бүттү, ажырадым, өлдүм, айрылдым дейт. Чындыгында буттарды буттарга, колдорду колдорго түзөп жаткырылат жаны чыккандан кийин. Кыямат күнү буларды жүр Роббиңдин алдына деп айдап келинет дейт. Өлгөндүн баарын Кудайдын алдына айдап, сүдүрөп алып келет. Ал жерде жараткан Аллах Таала жакшы жаман ишинин баарынан кабар берет дейт. Лукман сүрөсү 34-аят. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. Чындыгында кыяматтын убактысы Кудайдын астында, Кудай гана билет. وينزل الغيث, ал Аллах Таала асмандан жаан жаадырат. ويعلم ما في الأرحام, эненин курсагындагыны, түйүлдүктөгүнү Аллах гана билет. Тирүү төрөлөбү, төрөлбөйбү, ургаачы төрөлөбү, эркек төрөлөбү, асан болуп төрөлөбү, үсөн болуп төрөлөбү, не түйүлдүктөгүнүн баардыгын Кудай гана билет. Эртең эмне болорун эч кимиң билбейсиң. Эч бир нафс билбейт кайсыл жерде өлөрүн. Мунун баардыгын жараткан Аллах Таала билүүчү, кабардар дейт. Резиденция мечитинин имамы Рахматулла деген устазыбыз өттү. Бир жума мурда Кадамжайга ата энесин зиярат кылганы барып, зиярат кылып, балдарына буюмтайымды салгыла, кайттык, кеттик Ошко деп, мен даарат алып алайын деп, даарат алып атып өлүп калды. Ооруган жок, касал эмес, 80ге кирген эмес, карылык дейин десең. 40ка чыгып чыкпастан даарат алып атып, Ошко кайтып атып өлүп калыптыр. Аллах Таала кереметтүү Куранда эч бир нафс эртең эмне болорун, кай жерде кантип жан тапшырарын билбейт. Чындыгында Кудай гана бардык нерседен билүүчү, кабардар дейт. Али Имран сүрөсү 145-аят. وَمَا كَانَ لِنَفْسٍ أَنْ تَمُوتَ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ كِتَابًا مُؤَجَّلًا وَمَنْ يُرِدْ ثَوَابَ الدُّنْيَا نُؤْتِيهِ مِنْهَا وَمَنْ يُرِدْ ثَوَابَ الْآخِرَةِ نُؤْتِيهِ مِنْهَا وَسَنَجْزِي الشَّاكِرِينَ. Алланын буйругу менен гана ар бир жан таслим кылат. Чындыгында ал Аллах ажалды белгилеп, мөөнөт коюп койгон. Кимде ким дүнүйө жакшылыгын кааласа, дүнүйө жакшылыгын беребиз. Ким акырет жакшылыгын кааласа, акырет бейиш беребиз. Биз шүгүр келтирүүчүлөрдү сөзсүз жакшылык менен сыйлайбыз дейт. Али Имран сүрөсү 169-аят. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. Кудай жолунда, Алла жолунда өлгөндөрдү өлүк деп эсептебегиле, балким алар тирүү, инда роббихим юрзакун, Кудайдын астында алар кадимкидей өзүнүн үлүшүн, ырыскысын алып турат дейт. Кээде сиздерге кече жаназада дагы айттым, мечитке каттап жүрүп, ыйман жолунда жүрүп өлсөңүздөр, кайгырбайбыз деле деп. Анткени Аллах Таала бул жакта айтып атат: Алланын жолунда жүрүп өлгөндөрдү өлүк деп эсептебегиле, алар тирүү, түбөлүк. Мен аларга кадимкидей тамак ашын берип турам, ырыскын берип турам дейт. Аларды өлүк деп эсептебегиле дейт. Мечит жолун баспаган, ошол бузукуда жүргөн, башкада жүргөн, ошолор өлсө, кайгырабыз, байкуш, Кудайдын астында кантип экен, бир жакшы амалы жок эле деп. А мечитке келип жүрүп, башка болуп жүрсөңүз, Аллах Таала айтат: аларды өлүк деп эсептебегиле, алар менин астымда түбөлүк тирүү, мен аларга жакшылыкты токтотпостон берип турам дейт. Али Имран сүрөсү, 185-аят. Куллу нафсин заикатул маут. Ар бир нафс өлүм даамын татуучу. Ар бириңер кыяматта сыйлыгыңарды аласыңар, толук сыйлыгыңар берилет. Ким тозоктон алыстатылып, тозоктон кутулуп, бейишке киргизилсе, факат фаз, чындыгында утту, ийгиликке жетти. Силер азгырылып жашап аткан бул дүйнө болор болбос кичине азгырык пайдалануучу нерсе гана, бир убактылуу дейт. Силер өмүрүңөрдү арнап, ибадаттан алыстап, берилип, чөгүп кеткен дүнүйө бул 5-6 мүнөт бир пайдалана тургандай, бир колдоно тургандай эле бир мөөнөт. Чыныгы жыргал жашоо, чыныгы ганимет жашоо бул Кудайдын астында дейт. Али Имран, 185-аят. Араф сүрөсү, 34-аят. Ажал فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Ар бир коомдун, ар бир үммөттүн белгиленген, ар бир адамдын мөөнөтү бар. Эгер ошол мөөнөт келе турган болсо, ырыскысы түгөнгөн болсо, ажалы жакындаган болсо, ла ястахируна саа, бир саамга, бир секундка дагы кечиктирилбейт, ва ла ястакдимун, ошол эле учурда адашып бир секунд эрте да жанын алып койбойт дейт. Араф, 34-аят. Жума сүрөсү, 8-аят. Кул иннал маута аллази тафирруна минху фа иннаху мулақикум. Айткын, эй Мухаммад, силер качкан өлүм сөзсүз силер ага туш келесиңер, кабыласыңар. Бүгүн кээде өлүмдөн сүйлөсөң, кээ бирөөлөр жаш эле туруп, бул Кудай тобо дебей, өлүмдөн сүйлөйт дейт. Бул сүйлөсөң, сүйлөбөсөң, бир күнү а паланчака өлүптүр деген сөз чыгат. Ким эле? Аллах Таала Куранда: алар дагы өлөт, сен хам өлөсүң деп пайгамбарды айтат. Ана Чубак ажы маселе айтсын. Чубак ажы келсе, Сулайман тоого эл толбой калып атты, көчөгө машина батпай кетип атты, Араванскийге, биягы Западныйга чейин жетип. Чубак ажы өлгөндөн кийин деле жума окуп атабыз. Мына бүгүн Абдышкүр ажы келди. Өлүм ушундай. Бул өлүм келгенде сен даярсыңбы, даяр эмессиңби, ошол эле маселе. Ал сен кааласаң, каалабасаң, ошончо эл сүйгөн, урматтаган, аркаңдан келип ошол сен сабагыңды уккан элдин баардыгы бир кыпындай да пайда бере албайт, кыпындай да зыян бере албайт, эгер эмне өлүм келген учурда. Өлүм бул ушундай бир чындык, акыйкат экен. Өлүмдүн акыйкат экендигин көрсөтүп, жараткан Аллах Таала кээде арабыздан жаштарды, кээде чоңдорду алып атат, кээде кемпирлерди, кээде кыздарды алып атат. Кээде о узактагы бирөөдү алып, паланчака өтүптүр деп уккан болсоң, кээде кошунан паланча өлдү деп, жаныңдан бирөөнүн жанын алып атат. Бул жана мен башында белгилеп айткандай, ошол өлүм периштенин бизге кайра кайра келип, WhatsApp'тан смс жазып, дарбазаңызды тарактатып, келем сага, эй, мына кошунаңа келдим, келем мына, эй, о чоң атаңа келдим, аялыңа келдим, балаңа келдим, эми сага келем деп, ар келгенде сага такылдатып аткандагысы. Келем, келем, келем деп. Кээде биз, а бечара жашаса болот эле дейсиң. Жок, сен жашап атасың, сен ибадат кыла бер. Аныкы бүттү, Кудай алып кетти, ал жагын Кудай өзү мээримдүү зат, ырайымына алсын, мээримине алсын. Жашаса болот эле, антсе болот эле, минтсе болот. Жок, болбойт. Ченелген ар кимдики. Болгондо болдурат болчу. Кул иннал маута аллази тафирруна минху фаиннаху мулақикум. Айткын, эй, силер качкан өлүмдөн силер сөзсүз бир күнү ага жолугасыңар. Сумма тураддуна ила алимил гайб. Андан кийин ашкере жана жашыруун иштерди билүүчү Кудайга кайтасыңар. Фаюнаббиукум бима кунтум таамалун. Жараткан Аллах Таала андан кийин силердин кылган ишиңердин бардыгынан кабар берет. Ашкере кылганың бар, жашыруун кылганың бар, көргөзүп кылганың бар, көргөзбөй групповой досторуң менен барып кылганың бар, баняга барып алып саунада ичкениң бар, башкаң бар. Бардыгын ашкересин дагы баягы досторуң, татарлыктар билген нерселерден дагы кабар берет. Татарлыктарга көрсөтпөй секретти түнкү саат 3тө барып кылганыңдан кабар берет дейт. Фаюнаббиукум бима кунтум таамалун. Бардык ишиңнен жараткан Аллах кабар берет дейт. Жума сүрөсүнүн 8-аяты. Ачып көрүп алсаңыздар болот, кыргызча Куран болсо керек бизде дагы. Ал Мунафикун сүрөсү 11-аят. وَلَنْ يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا وَاللَّهُ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ. Аллах бир да нафстын жанын кечиктирбейт, эгер ажалы келе турган болсо, анткени Аллах силердин эмне кылып атканыңардын бардыгынан кабардар, билүүчү зат дейт. Бакара сүрөсүнүн 154-аяты. وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ. Алла жолунда өлгөндөрдү өлүк деп эсептебегиле. Бал ахья, балким алар тирүү. Валакин ла ташурун. Бирок аны силер анын тирүү экенин билбейсиңер, сезбейсиңер. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ. Биз силерди кээде сынайбыз. Не менен? Коркуу менен, валжу, ачкачылык менен, ва наксун минал амвал. Кээде байлыгыңарды азайтып коюп сынайбыз. Вал анфус, кээде араңардан бирөөдүн жанын алып сынайбыз, өлүм берип. Вассамарат, кээде мөмө жемишиңер болбой калат. Ва башширис сабирин. Ушундай окуяларга сабыр кылгандарга сүйүнчүлөгүн. Урматтуу жамаат, өлүм акыйкаты акыйкат экенин баарыбыз билебиз, муну эч ким талашпайт. Бирок биз ошол гапилет неме кылганы мына ошол дүйнө иштери, бир өлбөй тургандай, же болбосо дагы бир аз жашай тургандай, же болбосо мен өзүм жакшы эле сезип атпаймынбы, ал өлүп аткан адамдар алар башкача деп бир көрбөңүз. Сизден кыйын, сизден дадил, сизден ден соолугу мыктылар өтүп атат. Балким мен жашмын десеңиз, сизден жаштар өтүп атат. Мен каарымын, башкамын десеңиз, анда деле ошондой. Ошонун үчүн Кудайдын берген бул өмүр неаматы, жашоо неаматы, муну бир убактылуу, бир ошол пайдалуу. Жараткан Аллах Таала: «Ва халактул джинна вал инса илля лиябудун». Инсандар менен жиндерди ибадат үчүн гана жараттым дейт. Мына ошол Кудай Таала талап кылган, Кудай максат кылган жолду, өмүрдү, ден соолукту, убакытты пайдаланганга аракет кылалы. Коронавирус келди, баары коркун маска такты, башка кылды, жугат экен, өлүп калат экен, башка болот экен деп. Бирок Кудай каалабаса өлбөйт экен, өлбөй эле отурабыз. Канчалаган адамдар, канчалаган кыйындар өлүп кетти, кырылып калды былтыр ушул маалдарда. Бирок Аллах Таала не ошол адамга өмүр бергенде сынап, бул коронавирустан кийин оңолсо керек деп коронавирусту жөнөтөт экен. Бул авариядан кийин оңолсо керек деп аварияны жөнөтөт экен. Бул бир турмушу бузулгандан кийин оңолсо керек деп турмушун бузат экен. Атасы өлгөндөн кийин оңолсо керек деп атасын өлтүрүп көрөт экен. Кедейчиликтен өзүнө келер деп кээде ишиңиз болбой банкрот болот экенсиз. Бирок ушунун баардыгына сабыр кылып, кайрадан туруп Кудай жолун тапсаңыз, мына ошолор утту, мына ошолор ийгиликке жетти. Субхана раббика раббил иззати амма ясифун ва саламун алал мурсалин валхамдулиллахи раббил аламин. Жараткан Аллах Таала ыйманда, исламда кадамдарыбызды бекем кылсын. Аллах Таала арабыздан кимдин жаныбызды ала турган болсоң, ыйман менен алгын. Жараткан Аллах Таала жаныбызды ыйман менен алгын. Аллахым, буга чейин өтүп кеткен инсандарды өз рахматыңа алып, бейишинен орун берген. Аллахым, ошолордун катарында биздин жамаатыбызга каттап жүрүп өтүп кеткен бир туугандарыбызды, Мухтар акабызды, Кеңеш атабызды жана башка, Аллахым, мына ушул жерде алакан жайып отургандардын аталары, агалары өтүп кетти. Көпчүлүгүн мен тааныймын, тааныбаймын. Аллахым, мен таанып, тааныбаган менен эч нерсе өзгөрбөйт. Жараткан Аллах, баардыгын сен өзүң тааныйсың. Ошол инсандарга өзүң, Аллахым, рахматың менен, мээримиң менен мамиле кылгын, я Раббана Раббал аламин. Аллахым, биз тирүүлөрдү эсибиз барда этегин жыйып, мына ошол бир туугандарыбыздын артынан өзүң астыңа алып кеткенге чейин өзүңдүн жолуңда, ыйман жолунда, мечит жолунда кадамдарыбызды бекем кылгын, я Раббана Раббал аламин. Жараткан Аллах Таала, өзүң бизге мүмкүнчүлүк берип, өмүр берип, жашоо берип атасың. Өзүң берген жашооду, өмүрдү, акылды, ден соолукту туура акыйкат пайдаланганга, жараткан Аллах Таала өзүң талап кылган ибадатка пайдаланганга, элге, жерге бир. Пайдалуу бир иштерге жумшаганга насип кылгын, я Раббана, Раббал аламин. Ва саллаллаху таала аля хайри Мухаммад ва ала алихи ва асхаби ажмаин би рахматика я архамар рахимин. Амин. Аллаху акбар.